бүгүн Шитырлардын автору, сахнанын баш каһарманы, республикабыздын эмгек сиңирген артисти назарыңыздарда Гүлжигит Сафидека. Төрт беш кишиге концерт койчук. Гүлжигит акенин бир эки үч лири бар. Болду. Анан ошондо Гүлжигит Сатыбеков минтип айтты эле. Гүлжигит Байкенин келин болуп калам. Ошол кайнагамдын концертин кандай десем колдоп келип калдым. Биздин жалпы көрүүчүлөрүбүзгө салам. Бүгүн Бишкек шаарында Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Гүлжигит Сатыбековдун жеке концерти болууда. Биз алдыдагы кызыктарды сиздерге чагылдырып бергенге аракет кылабыз. Кеттик анда. Ой кызым, Гүлжигит Сатыбеков кандай ыр жаратып, обон жаратып, биздин көгүлтүр экранга чыккандан баштап ушул Гүлжигит Сатыбековдун ырлары менен жашап келатам. Биз Сокулук районунан келдик. Подружкаларым менен келдим. Көптөн бери күтүп через онлайн алдык го. Каалоо тилегиңиз болсо айтсаңыз. Рахмат. Биринчиден силерге салам жолдойм. Гүлжигит иним, бүгүнкү өтө турган концертиң абдан жакшы өтөт деп ойлойм. Себеби сени эл сыйлайт, биз сени менен сыймыктанабыз. Бүгүнкү концертиңе ийгилик, ак жол, үй бүлөлүк, бакыт каалайм. Гүлжигит Сатыбеков акем Ысык Көлдү мага эң биринчи көргөзгөн. Мен Таластан болом, бул жигит Аксыдан болот. Анан мен 16 кичинекей бала элем жапжаш. Бул Гүлжигит Сатыбеков ошондо 26 жаштагы болуп турган жигит эле. Бирок ырлары чыга элек, бир-эки эле ыры бар. Анан Ысык Көлгө концерт коюп барып, биз экөөбүз 4-5 кишиге концерт койчук. Гүлжигит акенин бир эки үч ыры бар. Болду. Анан ошондо Гүлжигит Сатыбеков минтип айтты эле. Мен ушу 30 өтүп алайын. Мен аркамда үйүр-үйүр эл болот, групп болот деди. Анан мен Гүлжигит аке отуруп эле ушуну сүйлөп коерлер окшойт деп ойлогом. Анан кийин Кудай насип кылып мынакей канча жылдан бери мына Гүлжигит Сатыбеков бүгүнкү күндө казак кыргыз элине бир керемет оңчу аткарчу болду да. Мунун ар бир ырында жашоо бар. Бул бир жактан ыр которомун деп аракет кылбайт. Бул китепти көп окуйт. Мунун үйүнө мен көп барып кедейм, артисттер тойдон чыккандан үйгө барым келбей калып, алыс жактан келген жатып калам. Мен мунун барганда дайыма библиотекасында жатам. Бир комнатасында 1,5 000 китеп бар. Ичине окуй берет, ичине ныр жазат. Ошон үчүн мунун ырлары Гүлжигит Сатыбековдун ырлары элге жакын болуп, жүрөккө жакын кирип барат. Анан казак туугандар мунун ырларын көп которордайт. Биз Астанага концерт койдук. Залда кыргыздар экен десек, залдын жарымы казак болду. Алматыга койдук, Шымкентке койдук, Таразга койдук. Анан өзүбүздүн жигитти сыйлабаш керек. Анан эң негизгиси Гүлжигит Сатыбековго ийгилик, ден соолук каалайбыз. Кыргызстандан дагы ушундай бир керемет оончулар төрөлүшүн тилейбиз. Бүгүн Гүлжигит Сатыбеков агабыздын концерти болуп турат. Эми ар дайым ырдабайм концертинде, бирок кескесте болуп калат ушундай. Бүгүн атайын Ырскелде экөөбүз санаттарын ырдаганы келдик. Эми бул менимче залкар чыгарма санат ыры. Бул биздин Кыргызстандын мындай айтканда Золотой фондко келген чыгармасы болуп саналат бүгүнкү күндө. Анткени биз бул ырды ошо маэстро Асылбек Насырдин деген иштеп чыккан. Азыркы учурда улуу оркестр Карамолдо тарабынан ырдалып аткарылып келатат. Филармониянын эң көрүнүктүү номерлеринин бири. Бул ыр негизи бегейсиз. Анан ушул ырды чыгарып койгонуна, ушул ырды биздин заманга тартуулап койгонуна мен өтө кубанычтамын. Аябай сыйлайм. Мен Гүлжигит Сатыбеков дегенде келечекте ушул ырлары жакшы бир тарыхта калчу инсан катары элестетем. Салам. Кирпигер дайым үзүлбөсүн.
Келесіздер шул. Сулулар шынырдағым келіп тұрады. Бүгін мына қараңыздар, керемет сулулар отырады. Сиз башка өнөр адамдарынан ырчыларга салыштырмалуу концертти негизи эле көп бересиз да, бир жылда бир же болсо бир жылда бир нече жолучу. Сиз негизи эле концерттен эмне аласыз? Мен концертти көп койбоймун. Мен Борбор шаарга бир эле жолу концерт берем, жылына 1-2 февральда. Биз февральда бергениңиздин эмне себепти? Бул эми ушундай салт болуп калды. Мага жагат негизи. Эми азыр кышында элдин баары балким зерикшет го дейм. Шол. Анан эң алгачкы концерттериңиз кандай өтчү эле, азыркы концертиңиз кандай өтүп жатат, мындай айырмачылыктары барбы? Эң алгачкы концерттериңизди эске түшүрсөңүз. Эми алгачкы концерттер сактанга жаңы чыгып, толкунданып турган убакыттар болчу. Эми азыр такшалдык десек болот. Бирок дагы деле толкундап турабыз сактанга чыкканда. Эми заман дагы өнүгүп атат, жылдан жылга жаш өсүп атат дегендей. Ошол Кудайым күйөрмандардан айырбасын. 4-5 февраль Жалал-Абад шаарында болобуз. Анан 6 февральдан 10 февральга чейин Ош шаарында. Азыркы концерттин айырмасы жандуу. Илгери фонограмма менен өткөргөнбүз. Ошол андан кийин ал болбойт экен, аккордеондорду кошуп жандуурдаган өттүк. Эми бул элдин талабы. Эң алгачкы концертиңизчи, эң алгачкы чоң масштабта өткөн концертиңиз, өзүңүз толкунданган? Бул 2009 экен же 2008 жылы IBK аталыштагы концерт бергенбиз. 8 декабрь болсо керек. Мындай спорт ордодо болгон. Жакшы, ал дагы. Чыгармалар эми бул чыгармалар деген бул башка жактан келет деп билем да. Ал жактан ырда деген нерсе ырдап беребиз ошол. Рахмат чоң, рахмат, ийгилик. Жакшы деңгээлде өтүп кетсин концертиңиз. Рахмат, айтканыңыз келсин. Биринчиден баарыңыздарга чоң салам. Ошо Гүлжигит акебизди колдоп келип калды концертине. Негизи Гүлжигит байкенин чыгармаларын аябай баалап угам мен дагы. Анан өзүнүн ушул коштошуу аттуу чыгармасын ырдадым. Бул клип ыр аябай жемиштүү ырлардан болду быйыл мен үчүн. Негизи жыл сайын аябай клип тартып жүрчү элем. Анан быйыл эки эле клип тартсам ушул именно Гүлжигит байкенин ыры жылдын мыкты клиби наамын утуп алды. Бул ырга дагы болгон окуя тартылган. Баткенде болгон окуя атайын барып тартып келгенбиз. Ошол эң мыкты чыгарма. Гүлжигит байкебизге да чыгармачылыгы ийгилик каалайбыз. Аксыдан болот эмеспи? Мен да жолдошум Аксыдан, анан Гүлжигит байкенин келини болуп калам. Ошол кайнагамдын концертин кандай десем колдоп келип калдым. Таке мен таанышканыбызга бизге деген почти бир жыл болуп калды. Бир жылдан да өтүп калды бир аз. Азыркы учурда ошо акыркыларын жазып кичине кызмат кылып атабыз. Ошонун негизинде концертке келип калдык биз. Эң акыркы сиз жазып берген ыр ошондо кайсыл болду? Жанагы кирпигиңди чаптап алып кайда жөнөдүң деген ырларын биз жазганбыз. Кече күнү дагы жакшы болгон концерт. Анан айдан адам жылдан эсен дагы бир сүйтүп жакшы майрамда күйөрмандар менен жүз көрүшкөнүбүзгө Кудайга чексиз ыраазыбыз. Кош келиңиздер дейли.